Жаман баатыр үчүн жан дилин башын сайып, эстелигин койгонго ушунчалык мээнет кылып, эмгек кылган мына Айтбек байкебиз мына атайын келип атат, мына бир кол чабуулар менен Айтбек байкебиз. Андан кийин ушул мынакей Байтик баатыр атабыздын жердеши, айылдашы, биздин мынакей Аламүдүн районунун ардагерлеринин төрагасы, байке. Эме байкебизди кол чабыңыз, билесиздер, эми көз тийип кетпесин артында. Андан мындай өзүңүздөр билесиздер, байке Ысык Ата районунан келет, кол чабып коюңуздар мына. Сондо Ысык Ата кол 2 метр алдыга чыгып коюңузчу, эл көрүп койсун, кыздар көрүп койсун, 2 метр. Кол чабып коюңуздар. Айдар байкени ким билбейт эми, Сокулуктун жер соорусу, Сокулуктун мынакей жол чабыштын мына төрагасы Айдар байкебиз, кол чабып коюңуздар. Бияк болсо мына Назира Жуман эжекебиздин иниси, мына Жол чабыш, Жол чабыштан мынакей байке, атыңыз? Болот. Болот байкебиз, мына кол чабып коюңуздар. Атайын ушундай эр азамат жигиттер, мына сулуу десе сулуулук бар, жүрөк десе жүрөк бар, аруулук десе аруулук бар. Айтбек байкеден баштайбыз. Жакшы, рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу, ардактуу, татыктуу айымдар, эжелер, карындаштарыбыз! Бүгүнкү мына кечеде чогуу биздин жигиттер ушундай бир жакшынакай бир чай уюштуруп атыптыр. Ушу чайыбыз аш болсун. Бул отурушубуз эртеңки эл аралык чоң майрамга байланыштуу экен. Ошон үчүн мен дагы силерди баарыңарды куттуктайм келаткан эртеңки майрам менен. Бул эми бүгүнкү, эртеңки, негизи күнүгө сизге жакшы эле сөз айтыш керек да. Эмне дегенде, мен баягы кичине улгайганда ошо келет экен оюма ой. Мен мурун көп анча көңүл бурчу эмес элем. Азыр жанымдагы жубайым жок болсо, чайды иче албай калам үйдөчү, издеп күтүп турам качан келет деп. Ошон үчүн силердин эмеңер сөз таппай атам да мындай, силердин, орусча айтайын, значение, важность вашего присутствия ошол биз менен аябай чоң экен да. Аны кийин мына айтып атпадымбы, улгайганда мына сезет экенсиң, бияка келет экен. Ошон үчүн сизге нет, баа жок сизге. Ошон үчүн силерди баарыңарды дагы бир жолу майрам менен куттуктайм. Үй бүлөлүк бакыт каалайм. Үй бүлөлүк бакытта баары бар: ынтымак, ден соолук, баары бар, бала бакыра. Ошон үчүн үй бүлөлүк бакыт куттуктайм силерди, ошо менен каалайм. Анан бүгүнкү айтыла турган, андан мурун айтылган жакшы каалоо тилектин баары кабыл болсун, ден соолукта болгула.